Күнүбүздү таңыбызды кандай баштасак, күнүбүз кечке чейин уланат демекчи, дал ошондой маанайда уланат демекчи. Жылды кандай маанайда тосуп алсак, кандай жакшы ниеттерди, жакшы пландарды койсок, дал ошонун үстүнөн иштеп, дал ошол нерсеге аракет кылат экенбиз. Ал эми биз бүгүнкү эфирибизде дал ушул 2024-жылга ыраазычылыгыбызды билдирип, жылды жыйынтыктап 25-жылды тосуп алууга даярданып турган учурубуз. Бул үчүн биз студиябызга ар жааттагы, ар тармактагы конокторубузду чакырып алып, алар менен маек куруп, жылдын жыйынтыгындагы чыгарып атабыз. Ал эми дагы биздин бүгүнкү коногубуз сулуулук жаатында жүргөн белгилүү айым, ошол айымдардын сулуулугуна кам көрүп, алардын ден соолугуна кам көрүп, ар дайым ар бир айым сулуу болсо экен, ар бир айым өзүнө кам көрсө экен деген аракеттин үстүндө тынымсыз эмгектенип жаткан айымыбыз бүгүн бизде конокто, белгилүү косметолог Мирайда Мамытова. Саламатсызбы? Көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Жакшы келип алдыңызбы? Ооба, саламат, рахмат. Анан ошол айтып атабыз, жыл жыйынтыгын чыгарып атабыз. Бүгүн ар тармактагы конокторубузду чакырып, анан сизди дагы студиябызга атайын чакырып алдык. Жылдын жыйынтыгын бирдикте чыгаралы деп, анан 2024-жыл кандай жылдардан болду? Кандай жетишкендиктерге жетип алдым деп өзүңүз менен өзүңүз мындай сыймыктанып отурасыз, же болбосо эмнелерге жете албай калдым дейсиз? 2024-жыл мен үчүн эң жогорку, эң сонун жыл болду. Себеп дегенде, быйыл көпчүлүк айымдар мурда былтырга караганда быйыл айымдар аябай көп кайрылып, өзүнүн сулуулуктарына кам көрүп калышты. Былтыр азыраак айымга кам көрсөм, быйыл аябай көп айымга жетишкендиктерге жетип, жакшы результаттарды алышты десем болот. Андан сырткары кошумча быйыл Бейланда компаниясынан мыкты косметолог деп сыйлыкка ээ болдум. Жана күтүлбөгөн белектин негизинде аябай чоң аппарат подарка кылышты. Бул дагы болсо мен үчүн өтө сыймык десем болот. Абдан сонун. Анан ошол жаңы жылды тосууда ар бир инсандын өзүнүн өзгөчөлүктөрүнө токтолуп атабыз. Айрымдары ар дайым ушул дасторконум мындай кооз болсо экен деп өзгөчө даамдарды жасайт экен. Айрымдары ошол кыш келери менен эртеле ошол үйлөрүн кооздоп баштайт экен, жаңы жылдык бир маанай тартуулап. Айрымдары болсо ошол таарынышып калган инсандарынан кечирим сурап даярданат экен. Жана дагы ошол эски кийимдерин жыйнап ыргытып, жаңы кийимдерге орун бошотуп, эски буюм тайымдарын жоготуп дегендей, ар ким ар кандай даярдык көрөт экен. А сиз кандай даярданасыз, же болбосо кандай тосуп аласыз? Биз өзгөчө тособуз. Алыстан атам, апам, кайната, кайненем келишти. Бул да болсо биз үчүн өтө мындай чоң белек десем болот. Буюрса жаңы жылды дасторкондун үстүндө атам, апам менен, алар келсе үй толот. Ошолор менен биргеликте сонун деңгээлде буюрса 2025-жылды жакшы ниеттер менен, жакшы үмүттөр менен тосуп алабыз. Балдарым менен, буюрса жолдошум менен. Ал эми ошол эле кесиптик жактан кандай пландарды коюп атасыз? Буга чейин билебиз, өзүңүздүн атайын сулуулук борборуңуз бар. Ал жакта айымдарга кам көрүүнүн ар кандай түрлөрү көрсөтүлүп келет, кызмат көрсөтүүнүн. Андан сырткары билим берип келесиз, ушул эле сулуулук жаатында ар бир айым өзүнө туура кам көрүү боюнча, ал жаатта кандай жаңылыктар, дагы кандай ошол 2025-жылда дагы кандай жетишкендиктерге жетишсем деп пландап койдуңуз? Негизи пландар аябай көп, бирок ошонун бир четинен айтсам, буюрса онлайн тармагы аябай өнүгүп аткан мезгил. Айымдарды дагы көпчүлүк айымдар региондо жашагандыктан келе алышпайт экен да шаарыбызга. Офлайн тармагын аябай күчөтүп, мүмкүн болсо ошол жака көбүрөөк басым жасайм деген ниеттемин. Дагы да ниеттерим көп. Буюрса ошолор ишке ашса, анан сиздер менен сөзсүз түрдө билишемин. Абдан сонун болот. Демек биз дагы жакшы жаңылыктарды, сиздин жакшы пландарыңызды күтүп калабыз. Анан ошол
кыш мезгилинде сөзсүз түрдө сиздин кесибиңизге дагы кайрылып өтпөсөк, учурдан пайдаланып жакшы кеп кеңештерди алып калбасак болбос, кыш мезгилинде сөзсүз түрдө биздин бетибиз кургап дейбизби, же болбосо ошол эле шамалга, суукка сөзсүз түрдө бетибизге таасир тийгизген учурлар болот экен. Анан ошол бетибизге кам көрүү тууралуу дагы сизден кеп кеңеш алып калалы деп атабыз. Анан өзүңүз атайын ушул үй шартында жасалчу масканын бир түрлөрүн ала келген окшойсуз, Ооба, кыш мезгилинде көпчүлүк айымдардын бети жабыркайт, кургактыктан жабыркайт, ошол эле майлуу болсо безеткиден жабыркап келет. Ошолорго ылайыктуу мен маска көрсөтүп берейин деп ниет кылып келдим. Абдан сонун, анда жалпы айымдарыбызды же болбосо мырзаларыбызга деле ылайыктуу болуш керек бул маска. Жалпы эле адамдарга деп айтсак болот, баарыңыздарга ылайыктуу масканын түрү менен биздин келген коногубуз азыр бөлүшмөкчү. Үй шартында эле, үй шартында баарыбызга мындай жеткиликтүү азыктар менен эле болгондо дагы мен азыр жумуртка менен эле бананды көрүп турам. Дал ушул эки азыктын жардамы менен эле биз кышкысын ушул бетибизге витаминдүү, ошол эле учурда абдан керектүү болгон азыр масканы көрсөтөлү деп турган учурубуз. Келиңиз анда эмнеден баштайбыз? Биз банандан баштайбыз. Бананга токтоло кетсем, витамин А жана Эге ушунчалык бай болгондуктан табигый май дагы бар. Булар эмне кылып берет? Бетти тынчтандырып берет, бетти агартып берет, жумшартып берет. Беттеги витамин А бай болгондуктан бет кургактыктын алдын алып берет. Жана жумурткага баса белгилеп кетсем, жумуртканын сарысы бул кургак беттерге тынчтандырып, нымдандырып, нымды нормага келтирип берет. Жумуртканын агы болгон болсо, мурдудагы кара точкалар, безеткиден жабыркап келген айымдарга мыкты көмөктөшөт. Эгерде бетиңиз майлуу болгон болсо, анда жумуртканын агын кошосуз ушул эле маскага. Эгерде бетиңиз кургак болгон болсо, анда жумуртканын сарысын кошосуз. Анда көрсөтүп берейин. Бизге жарым банан жетиштүү болот. Буну холодильникке деле сактасаңыздар болот. Бул масканы жасап коюп, демек холодильникке сактап коюп, муздаткычка сактап коюп, кийин каалаган учурда колдоно берсек болот. Ооба, жумасына 2 жолу колдонсо эч кандай зыяны жок. Бул масканы кимдер колдонуш керек? Же болбосо жаш курагына карабастан эле ар ким өзүнө ылайыктуу кылып колдонот? Жаш курагына карабайт. Бул маска бардык айымдар, ошол эле мырзалар үчүн сонун маска. Бирок туура кылыш керек. Эгерде бетти кургап аткан болсо, анда жумуртканын сарысы, ушуга кошумча айта кетчү нерсе оливковое масло. Кошуп койсоңуздар дагы аябай сонун болот. 1-2 капли. Буну эзип алабыз. Демек, бетибиз кургап жаткан болсо, анда жумуртканын сарысын, эгер аябай эле ошол безеткилер чыгып, же болбосо мындай майлуу болуп, ашыкчасы менен болуп кете турган болсо, анда жумуртканын агын колдонобуз, Анда жумуртканын агын колдонсоңуздар болот. Жумуртканын экөөсүн тең, агындагы, карасындагы, сарысындагы колдонгон учурда эмне болот? Андай кылган болсок, анда ал маска башкача болот. Жыйынтыгы башкача. Жыйынтыгы башкача болот. Ошондуктан ар бир нерсенин өзүнүн таасири болот да. Ошого лучше бөлүп эле кылганыбыз эң сонун. Бул масканы кайсыл убакта мындай колдонгонубуз мындай жакшы натыйжа берет? Балким ошол кечкисин, жатаар алдындагы же болбосо таң эрте колдонгонубуз жакшы натыйжа берет. Бул масканы жатаардан мен айтам, жатаардан бир 30 минутпу же 1 саат алдын бетиңиздерге уход кылыңыздар депчи, себеп дегенде бет шишип калат эртең менен турганда. Ошонун алдын алуу үчүн бетиңиз аябай кургап жаткан болсо, бетиңизди тазалап аласыз, сөзсүз түрдө гидрофилдик масло, умуашка сөзсүз түрдө. Андан соң бул умуашканы коюп туруп, даяр болгон ушу матсаны 30-40 минутка чейин бетиңизге кармасаңыз болот. Андан соң бетиңизди жуулуу суу менен жууп туруп, сывороткаңыз, ошол эле тониңизди, сывороткаңызды кое берсеңиз болот.
Демек, кам көрүүчү атайын ошол каражаттарды колдонгонго чейин бул масканы жасап алып, андан соң күнүмкү ошол каражаттарды колдоно берсек болот. Дал ушундай болуп даяр болуп калат. Буну дагы да эсек, аябай сонун форматта болот, и бетке дагы сонун түшүп берет. Кошумча бул бир 2 маска болуп кетти. Банандын сырткы кабыгын көпчүлүгүбүз эле ыргытып беребиз да. Ооба. Банандын сырткы кабыгында витамин С аябай көп. Ал эмне кылып берет? Ал бетти сонун багартып берет. Ошол эле безеткиси бар айымдарга, кара точкасы бар айымдарга бул банандын сырткы кабыгы тынчтандырып берет бетти. И беттин карыбаштын дагы алдын алып берет. Мүмкүн болсо, ушуну алып туруп массажный движенияда өйдө карап арчысаңыздар. Банандын сырты менен эле? Ооба, банандын сырты менен эле 10 минут арчысыздар, и коюп турасыздар. Андан соң жууу суу менен жууп койсоңуздар, кадимкидей бет тынчтанып, атышып аткан нерсе, ошол эле куперозго, ошол эле раздражение болуп аткандарга дагы сонун. 10 минуттан кийин жууу суу менен жууп туруп, өзүңүздүн уходуңузду кылсаңыз дагы бул өтө сонун көмөктөшөт. Абдан сонун. Демек, ушул эле биз колдонуп жүргөн жер жемиштен эле жеп, ошол эле учурда сыртындагы жөн гана ыргытып жибербестен, аны дагы пайдалуу азык катары колдонсок болот. Ооба, болот. Ошол эле кол жетимдүү баадан основной көбү ткановый маска деп кызыгышат да. Бирок айтамын, ошол эле 20 сомдук ткановый масканын составында эмне бар, биз билбейбиз да. Андан көрө ошол суммага эле ушул келет. Лучше үй шартында кылсаңыздар эффективдүүлүгү күчтүү болот деп. Абдан сонун. Анан дагы ушул өзүнө кам көргүсү келген айымдарга дагы кандай мындай секреттер деп коет, орусча кандай сырлар менен бөлүшөт делеңиз? Ошол эле бетке кам көрүүчү каражаттарды тандаганда эмнеге көңүл бурушубуз керек? Айрым учурда мындай көпчүлүгүбүз дейли, баарыбыз дебесек дагы көпчүлүгүбүз карап эле, мисалы кремдин, балким ошол эле кам көрүүчү каражаттардын сырткы көрүнүшү абдан сонун көрүнсө эле, бул сонун крем турбайбы деп алып колдонуп алган учурлар, же болбосо баасына карап айрым учурда арзаныраак деп дагы колдонуп калган учурлар абдан көп эле кездешет. Бул ар бир айымда бар. Анан ошол кам көрүүчү каражаттарды тандоодо эмнеге көңүл буруш керек? Кантип тандап алышыбыз керек? Жаш курагыбызга көңүл буруш керекпи, же болбосо бетибиздин терисине көңүл бурушубуз керекпи? Эмнелерге көңүл бурушубуз керек? Составы кандай болуш керек? Эмнелерден туруш керек? Жаш суроо болду, рахмат. Көпчүлүк айымдар, мен эмнени байкадым? Основной айымдарыбыз сыртына кызыгышат. Ооба, сырты кооз көрүнсө сонун крем экен деп ойлойсуз. Себеби мен өзүмдүн тажрыйбаман өттү бул нерсе. Мен өзүмдүн автордук кремим бар. Аябай кургак, обезвоженный кожаларга ылайыкталып жасалганмын. Биринчи мен мондой пластмассовый идиште кылып көрдүм. Көпчүлүк айымдар айтышты, сырт эмне үчүн мындай депчи. Биз көнүп калыптырбыз да, ошо сулукка кызыккандачы. Анан айттым, эжелер ичи пайдалуу болсо, сизге болот да, ичи пайдалуу болуш керек. Сыртын эмне кыласыз? Мусорго таштайсыз да деп айттым да. Но ошондой болбостон эле баары бир сыртын сурашкандан мен атайын сыртын жасаттым да. Сыртын көрүп эми башкача болуп калыптыр деп уже довольный да айымдар. Анан ошого эч качан айымдарга айтарым, эч качан сыртына кызыкпаңыздар. Крем тандап атканда өзүңүздөрдүн жаш курагыңыздарга сөз турду. Канча жаштасы, алып эле кызыңыздын детский кремин эч качан колдонбоңуз. Анын составында ланолин, пантенол болот, бетте пишет, пленка монтип жаап койгондо аба өтпөгөн сыяктуу эле ошентип өтпөй калат. И натыйжада аябай бат картайып кетесиз. Сөзсүз түрдө ошол составына караганда минеральный маслолор эч качан болбош керек. Минеральный масло болгондо дагы mineral oil деп турат. Ал англисче жазуу. Эгерде ошону көргөн болсоңуз, ал нерседен качыңыз деп айтмакмын. Жана насыщенный, ненасыщенный деген жырлар бар. Омега-3, омега-3, 6, 9 деген мүмкүн болсо, эгерде с возрастной жашы өткөн айымдар болсо, мүмкүн болсо ошо омегасы бар, гиалуроновый кислотасы бар кремдерди алганга өзүңүздүн жаш курагыңызга, анан бетиңиз кандай типке кирет. Мисалы, майлуу болуп туруп эле кургактан кремин алсаңыз дагы болбойт да. Ошого сөзсүз түрдө өзүңүздүн тип кожаңызга ылайыктуу, жашыңызга ылайыктуу кылып туруп алышыңыздарды өтүнөм.
Абдан сонун кеңеш болду. Анан ошол эле учурда мимикалык буруштар деп айтып коебуз, күлгөн учурда же болбосо кабагыбызды бүркөгөндө көпчүлүгүбүзгө ошол мимикалык буруштар түшөт экен. Ал эми айрым учурда ошолорду кетирүү үчүн же болбосо жок кылуу үчүн укол дарылар менен дарылаган дагы айымдарды көрүп жүрөбүз. Анан бул канчалык деңгээлде мындай пайдалуу же болбосо канчалык деңгээлде алдын алат, тескерисинче зыяндуубу же болбосо анын табигый жолдору менен кантип алдын алсак болот? Убактылуу нерсеге кызыгып, өзүңүздөргө зыян келтирбеңиздер деп айтмакмын. Мен каршы эмесмин витаминдерге, мисалы мезотерапиялар бар, витамин А, витамин С, гиалуронкалар деген бар. Эгерде бетиңиз ошол нерсеге муктаж болуп жаткан болсо, анда алыңыздар деп айтамын. Бирок ошол эле ботокс, ошол эле филлер дегендер бар, мындайча айтканда оздорун чоңойтушат, же болбосо быштарын жазам деп, бирок 6-7 айдан кийин бетиңиз кайра эле ошол акыбалга келет да. Ошондуктан ар бир айымга айтарым, туура чечим чыгарыш ар бир айымдын өзүндө биз жөн эле багыт беребиз да. Эч качан өзүңүздөргө зыян келтирип, убактылуу сулуулук үчүн бетиңиздерди бузуп албаңыздар деп айтмакмын. Себеп дегенде МРТдан караганда деле филлерлер эч жака чыгып кетпейт, ошол эле ботокс чыгып кетпейт дагы, бетте калып кала берет. Эми элестетиңиз, ал чыкпаган нерсе бетте уу болуп калып калат. Мүмкүн болсо ошол эле, бирок биологический карылык деп коет, бизде ар бир айым карыйт да. Бул нормада эле. Мүмкүн болсо ошол статистика таянганда деле көпчүлүк айымдар күлүүнүн негизинде беттерине бырчышып алып дейт да. Ошол күлгөндө дагы туура күлүш керек, жатканда дагы туура жастык тандап туура жатыш керек. Алдын алуу үчүн 70% бул уходдон көз каранды дейт да. Уходду туура кылыш керек. Андан кошумча сөзсүз түрдө биз үй шартында самомассаждарды, табигый жашарта турган массаждарды кылсак, биз жашарып, сулубузга суу кошуп, табигый жашарабыз. Абдан сонун кеп кеңештериңиз үчүн рахмат дейли. Ал эми буйруса дагы кийинки эфирлерибизде бул тармакка, бул жаатка дагы токтолуп, айымдарга кененирээк дагы кеңеш беребиз. Ал эми биздин убактыбыз соңуна чыгып баратат. Келиңиз. Анда ушул майрамдык эфир болгондуктан жалпы көрүүчүлөрүбүзгө өзүңүз жакшы каалоо тилегиңизди айтып өтүңүз. Келаткан жаңы жылыңыздар менен баардык айымдарды, мырзаларды, баардык телекөрүүчүлөрдү куттуктаймын. Сиздерге ден соолук болсо баардык нерсе болот, үй бүлөлүк бакыт каалаймын. Ушул келаткан жылы баарыбызга эң сонун жылдардан болсун. Ар бир айтамын, сулуу эмес айым жок, өзүнө карабаган айым эле бар депчи. Баары сулуу, өзүңүздөрдүн сулуулуңуздарга сулуу кошуп, өзүңүздөргө кам көрүп, жүрүшүңүздөргө тилектешмин. Баарыңыздардын жаңы жылыңыздар менен куттуктаймын. Айтылган каалоо тилектердин баардыгы орундалсын дейли. Сизге дагы ден соолук. Ар дайым ушул айымдардын ажарына ажар кошуп, жалаң гана ушул айымдардын сулуулугуна сулуулук кошуп, өзүңүз дагы мына ушундай ажарлуу болуп жүрө бериңиз, келип туруңуз, ар дайым бар болуңуз, жаңы жылыңыз кут болсун дейли. Мына ушундай мыкты маанайда биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй уланталы. Коногубузду эсиңиздерге сала кете турган болсок, косметолог Мирайда Мамытова болду. Алдыда дагы биздин конокторубуз бар, андыктан эч кайда алыстабаңыздар.